Мен Рахманбердиев Иман Абитбекович, Ош мамлекеттик университетинин Чыгыштануу институтунун экинчи курсунун студенти. Азыркы учурда академиялык мобилдүүлүк программасы алкагында Россия Федерациясынын Михаил Васильевич Ломоносов атындагы Москва мамлекеттик университетинин Азия жана Африка өлкөлөрү институтунда окуумду улантып жатам. Биз билгендей эле, Москва мамлекеттик университети дүйнөдөгү эң алдыңкы университеттердин катарында. Муну убакыт көрсөтүп, тарых жана тажрыйба күбө. Жана окуу үчүн шарттар, инфраструктура, бүгүнкү эмес, эртеңки технологиялар, илимий жетишкендиктер жана ачылыштар жана ошондой эле окуу жайдан чыккан кадрлар далил. Ал эми мен окуган институт өз багыты боюнча дүйнөдөгү эң алдыңкы, себеби чыгыштануу илими жана адистиги Россияда түптөлүп, мекени болуп эсептелинет. Учурдан пайдаланып, Ош мамлекеттик университетинин ректору, профессор Кожобеков Кудайберди Капаралиевичке жана Ош мамлекеттик университетинин Чыгыштануу институтунун директору, доцент Бөтөнөев Жолдошбек Советбековичке терең ыраазычылык билдирем. Урматтоо менен, Рахманбердиев Аман Абитбекович.